Мурас ордунан кызыл кирпичтен салынган өтө мощный сатылуучу үй чыкты, туугандар. Караңыздар, 1,5 кирпичтен өзүм үчүн сапаттуу материалдар менен салган үйүм дейт. Жакшы жери, жакын жерде мамлекеттик бала бакча, мектеп бар, балаңыздар 3 мүнөттө эле жөө барат. Автобустун конечный, центральный көчөгө жакын. И короосуна караңыздар, жүзүм багынан баштап шабдалы, өрүк, мөмөгө кирген толтура бактары дагы бар экен. Собственник менен байланышасыздар, баасы 110 000 доллар. Туугандар, үй Мурас Ордо конушунда жайгашкан, Бишкек шаары, 1-Май районуна караштуу болуп калат. Сиздер келүү үчүн Молодая Гвардия менен түз түндүктү карай келесиздер. Объездной кийин Озерный айылы, ошонун батыш тарабында Мурас Ордо конушу. Бул жерде мынакей мектебине келесиздер, бала бакча, мектеп, ушунун жанынан эле мына 10-көчөгө кирип туруп, мындайынан кирсеңиздер деле болот же бир аз эле жүрүп туруп, автобустун конечныйына оңго кирсеңиздер, мечит, мечиттин жанында эле үй болуп калат, туугандар. Бул жерден жүргөн автобустар дагы көп эле бар. Дареги 10-көчө, 177-даректе жайгашкан, жалпысынан 4 сотук участокто чоң, 14кө 10 болгон кызыл кирпичтен салынган үй. Чек арасы боюнча айтсак, туугандар, мынакей могу түштүк чек ара, дарбаза жана түндүк чек арасы болсо, мынакей бул кошунага чейин. Кошуна уже мечит болуп калат экен, туугандар. Мечит жакын, чыксаңыздар эле мечит. И мынакей караңыздар, тетиги мектептин забору ак, туугандар. Ошол жерде мамлекеттик бала бакча жана мектеп бар. Балдарыңыздар, туугандар, жөө эле бир 3 минутага жетпеген аралыкта барып калышат экен. Караңыздар, кенен көчөлөр, электр энергиясы бар, суу бар, прожекторлор орнотулган. Бишкек шаары, 1-Май районуна караштуу Мурас Ордо конушу болуп калат. Дарбазадан киргенде эле бул жерде машина койгонго жайы. Бул жерде кызыл кирпичтен салынган 14кө 10 болгон үйү, туугандар. Могу эркерин эсептебегенде сейсмопояс колонналар куюлган. Негизинен өзүм үчүн деп 1,5 кирпич менен салган үйүм дейт, туугандар. Келгенде эле өзүңүздөр үйдүн мындай аурасына карап байкасаңыздар болот, жакшы салыныптыр, туугандар. Анан үйдүн батыш тарабында дагы мына караңыздар, мөмөгө кирген ушундай шабдалы жана башка өрүк бактары, гүлдөр, жүзүм бактары, төрүндө да жер жемиштерге чейин мынакей полный бар экен. Аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм сиздерге. Биринчи болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Үйдүн кире бериш прихожкасы. Прихожка деле мына караңыздар, кенен, түштүк тараптан терезе, андан кийин ушундай чоң бөлмөсү, бөлмөнүн түштүк тараптан терезеси, отоплениянын батареялары. Отопленияны да, туугандар, жакшы кишиге койдурганбыз дейт. Бул жакты карай кирсек, бул жерде ушундай бир чоң бөлмөсү, батыш тараптан терезе, көрүп тургансыздар, жакшынакай ремонт, туугандар. Андан кийин бул жерде бир балдар бөлмөсү окшойт. Бул жакта дагы бир спальный бөлмө. Негизинен 14кө 10 болгон чоң үй экен, туугандар. Эки этаж үйгө расчет алып салганбыз дейт и бир этаж болуп өтүрүлгөн. Негизинен сапаттуу материалдар менен болгон жасалган дейт. Бул жерде кухня, тамактануучу бөлмө, эшик тараптан раковинанын суусу чыгарылган. Ушул эле жерден биз бул жерде ванна, душка өтүп кете алабыз, кир жууган машинанын орду. И бул жагында болсо котел жайгашкан, туугандар. Сырттан дагы бул эшиктен өзүнчө үйгө кирип чыга аласыздар. Андан ары бери карай жүрсөк, сырткы ажаткана. Үйдүн чыгыш тарабында дагы өзүнчө бул эшик менен дагы үйгө кирип чыга аласыздар. Чыгыш тараптан терезелер орнотулган, мондай слива, вишня бактары. И бул жака деле мондай жакыныраак склад бар экен. Кааласаңыздар же курулуш кыласыздарбы, очокана кыласыздарбы, өзүңүздөр байкайсыздар. Ушундай дагы чыгыш тарабында кенен бош жери бар, туугандар. Туугандар, кызыл китеби, керек документтери бар болуп, түзмө түз собственник менен байланышасыздар. Баасын 110 000 доллар сурап атыптыр. Реалдуу клиенттер менен дагы соолашам, сүйлөшөм дейт. Номери 0 225 319 075, WhatsApp деле ушул да, туугандар.